Күнтуунун катарынан эки участок сатылат. Жакшы местоположение, Южный магистраль, Барпалов көчөнүн кесишине жакын жерде жайгашкан. Түзмө түз ээлер менен байланышасыздар, туугандар. Видеону жогото албайын десеңиздер, лайктан басып сактап алыңыздар. Туугандар, участок Күнтууда жайгашкан. Сиздер участокко келүү үчүн Южный магистраль жана Барпалов көчөнүн кесилишинен, туугандар, бир аз батышка карай жүрөсүздөр. Негизги көчө менен келсеңиздер, оң жакта «Береке» деген дүкөн, ушул дүкөндүн туштарынан эле чыгсаңыздар, Исмаил көчөдө участок жайгашкан. Мындан алдыңкы көчө менен да кирсеңиздер болот. И магистраль, Барпалов көчөнүн кесилиши да жакын аралыкта болуп калат, туугандар. Мынакей, туугандар, сатылыш участокко да жетип келип калдык. Дарек Күнту, Исмаил көчөсү, 11-дарек, туугандар. 2ГИС, Яндекстен карап көрсөңүздөр болот. Анакы «Береке» дүкөн жактан келип туруп эле, Исмаил көчөнөн чыгышка карай бурулсаңыздар, жолдун мына өйдө тарабында участок жайгашкан. Кошуналар, мынакей райондун көрүнүшү, туугандар. Электр энергиясы, суу, баары бар экен. Участокторго мондай көчө менен киресиздер. Мынакей, могу жерден башталат участок. Анан бул жанагы 4 метрлик кичинекей мондай заезд эмес, бул жер 6,40, 6,5 метрлик заезд болуп, эки машина мондайдан встречный айдалат экен, туугандар. Мондай болупчу. Могу жерлерге келип туруп, бул заезд 7 метр болуп кетет экен, туугандар. Бул жерде катарынан эки участок сатылып, мына бул биринчисинин көрүнүшү. Түндүк чек ара могу жерден башталса, еврозабордун бүтөр жеринен, түштүк чек арасы тиги еврозаборго чейин, батыш чек арасында тиги кошуна болгон сеткага чейин болуп, төрт бурчтуу туура формадагы 4 сотух участок. Документи кызыл китеп, керек документтери бар. Андан кийинкиси болсо, мынакей, туугандар, бул жерде дагы бир участок болуп, бул жер документ боюнча 4 сотух, фактически андан да көбүрөөк экен. Караңыздар, туугандар, мынакей, могу еврозабордон башталат, тетиги жер, тетиги сетка менен өйдө карай жүрүп, өйдө жагы, тетиги өйдөнөн бул жагы, мынакей, могу сетка менен могу жерге чейин келет. Фактически көбүрөөк, туугандар. Күнтүү, туугандар, шаарга жакын, шаардын өйдө тарабы, мынакей, тынч, сонун жерде жайгашып, мектеп, бала бакча. Анан бул жердин документтери баары бар экен. Түзмө түз ээлер менен байланышасыздар. Баасы бул участок, туугандар, 40 000 доллар, соодалашуу, сүйлөшүү болот. Бул участок 50 000 доллар, дагы бир аз соодалашуу, сүйлөшүү болот. Ээсинин номери 0708 598 251, 0708 598 251. Лайктан басыңыздар, ушундай участок издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.